Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Бүгүн Болот Темиров деген журналист Facebook'tan, YouTube'dan основанияны сатып атышат, авиакассалар аябай байып атат, элди кыйнап атат деген видеосы чыгып тур. Ошого мен жооп кылып кетмекчимин. Туура основанияны авиакассалар Москвадагы клиникалар менен сүйлөшүп жазап атышат. Себеп дегенде биздин кыргыз мигранттар жыргагандан жылкыча болуп Москвага кетип аткан жок. Жумушсуздук, жакырчылык болуп, өзүңөр көрүп атасыңар Кыргызстанда абалгандай. Анан ошондой эле журналисттер кыйын экенсиңер. Анда ошол Аэрофлот, S7, Уральский авиалинияга барып, эшигин такылдатып ошолордон сурабайсыңарбы? Эмнеге основания жок, алар самолетко отургузбай атат? Туура, основания жок, бизде 6 рейс бар. Аэрофлоттуку, Уральскийдики, анан авиатрафиктики. Ошол алардын билет основания жок. Минимум 50 000 сом андан өйдө баасы. Основания менен жанагы медицинский кагаз менен жумушка дегендики болсо 40-42 000, бир ай мурун алса 30 000. Анан айла жок, ошондой болуп атпайбы? Андай кыйын болсо биздин өкмөт сүйлөшпөйбү ошол Аэрофлот менен? Ошол Министерство транспорт кимге карачу авиация Россиянын? Ошолор менен сүйлөшүп арзандатпайбы? Эмне үчүн Турцияга учуштун основания кереги жок? Эмне үчүн аяка $150, 12 000, 13 000 сом Стамбулга учуш үчүн? Ошондой эле алыстыгы. Эмне үчүн Москвага ошондой кымбат? Анын баары түп тамыры менен өкмөт менен болгон азыркы келишимдер биздин өкмөт ошол орустар менен сүйлөшө албагандыктан болуп атпайбы? Авиакассалар эмне кылыптыр? Авиакассалар жыргагандан жылкача болуп атат дейсиңерби? Алардын пандемиянын айынан 50% мен билгенде жабылып калышты. Аларды эле окуткуш керек. Аларды эле бала бакыра багыш керек. Анан алар деген келген клиенттин баарын деген аларды мына основания алгының, албасаң учпайсың деп эч ким кыйнаган жок. Алар мында айтат: "Ооба, уча турган болсоң жардам берели" деп. Алардан ооба бир 500 000 сом алып калар ошо основаниянын акчасынан. Окуткуш керек да. Анан туруп алып эле миллиардтын баарын жазган туура эмес. Урматтуу журналисттер, кыйынсыңарбы Аэрофлотко баргыла? Кыйынсыңарбы Минтрансқа барып ошону разборка кылгыла? Эмне себептен биздин мигранттарды Россияга учурларды ушундай кыйнап, ушунча акча менен билеттерди сатып атканында? Өзүңөр разборка кылып, ошол жака барып, ошол авиакомпанияны сүйлөшүп кана чыгарылачы көрөйүн. Калп эле кыргыз элдин, Кыргызстандын эпте окуткан элин жамандабай.